биздин Кыргызстан боюнча Чүй областы боюнча автоном. Ошондо эле республиканын Ысык көл, Ош, Жалал Абад жана башка жерде буудай айдаган жердегилердин абдан кыйын болуп атат. Муну аграрный комитетте карап чыгып караш керек. Бүгүнкү күндө мага кат келди. Бул Акун фирмасы дейт, туруп алып 9 сомдон буудайды алат. Ал эми улпакты 11 сомдон сатат. Бул кандай? Улпак буудайды алып, анан улпакты 9 сомдон, тигин 11 сомдон сатып атат. Себеби бул маселени туура чечпесек, Казакстандан алып келген 14-15 сомдук буудайлар бүгүнкү күндө ар кандай болуп калат. Алар токтотуп койсо эмне кылабыз? Өзүбүздүн элдин, жердин буудайын өстүрүп, бүгүнкү күндө бүт чоңдордун баардыгы, бүт депутаттардын баардыгы, министрдин баары каранан, анан ак каранан жешет. Себеби ушул маселени токтобосок, кээ бир биздин крупный фирмадагылар туруп алып элдин үстүнөн дагы эле болсо кыйналып атышат. Ушуну bir карап көрүш керек. Мени чүйдүктөр жасап атат да, солтолор. Жакшы сөз бар. Сол тодой сонун эл барбы, соң көлдөй сулуу көл барбы дейт да. Анан булардын ишинде аткарып карап коюш керек. Көңүл бургандарга чоң